Урматтуу туугандар, жалпыңыздардан кечирим сурайбыз. Обложкага көңүл бурбайсыздар деген үмүттөмүн. Дауыттын толук айыгып кетишине себепкер болуп калыңыздар, ушул абалда калып кетишине. Жеке көп ыйлабаңыз, эми сабыр кылыңыздар, дуба кылыңыздар. Кыргыз элибиз, билесиздер, берешен эл, ар дайым ынтымакта, ушундай ынтымакта, биргеликте буюрса жардам берет деген үмүттөмүн. Сөзсүз түрдө жардам берет, Кудай кааласа, колдон келишинче. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, амансыздарбы? Урматтуу туугандар, жалпыңыздардан кечирим сурайбыз. Обложкага көңүл бурбайсыздар деген үмүттөмүн. Неге дегенде, туугандар, көпчүлүк мындай видеолорду көрбөйт экен. Дауыт инибизге келиңиздер, болушунча жардам берип коелу, туугандар. Кечээ күнү биз келип тартып кеткенбиз. Баарыңыздардан Аллах таалам ыраазы болсун, тапканыңыздарга береке берсин. Сиздердин жардамыңыздар менен, туугандар, дубаңыздар менен мына буюрса 400 миңдей акча чогулуптур бирден эле. Эжеге да сөз берели. Эже, буга чейин сиздер канча акча кетирдиңиздер, буга чейин кимдердики тартып кетти, ошол боюнча дагы кыска нуска маалымат берип коюңуздар. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Сиздердин салып аткан аманатыңыздар түшүп атат. Баарыңыздардан Алла Таалам ыраазы болсун. Бизге бергениңиздерди Алла Таалам эселеп кайтарсын сиздерге. Дауыт аябай катуу күйгөн себебинен азыр учурда 14 жолу оор операцияларды башынан өткөрдү. Сиздерден жана ошол тааныган тууган уруктан, кыргыз элимден азыркы учурда 1 700 000 каражат чогулду. Алла Таалам баарыңыздардан ыраазы болсун. Буга чейин бизде ошол үй алайлы деген жакшы ниетте чогулткан акчаларыбыз болчу. Бала үчүн жашайт экенбиз, баарын сарптап, бизде азыр мүмкүнчүлүк жок, себеби Дауыттын күнүмдүк расходу аябай көп. Ошон үчүн кайдыгер карабай дагы да жардам беришиңиздерди суранабыз. Дауыт операциядан чыкканча сурап сурап, абалы кандай деген мекендештеримден Алла Таалам ыраазы болсун, байкелеримден, эжелеримден Алла Таалам ыраазы болсун. Биз сиздер менен бир туугандай эле болуп калдык. Баарыңыздарга терең ыраазычылык. Намаздарымда дуба кылам сиздер үчүн. Дауыттын толук айыгып кетишине себепкер болуп калыңыздар, ушул абалда калып кетишине жол бербеңиздер. Кыргыз элибиз кең пейил эл, иншалла сөзсүз түрдө жардам берет. Эч ким кайдыгер болбойт. Бул видеону көрүп жаткан ар бир мекендешим, ар бир замандашым сөзсүз түрдө салым кошот, эже. Ар бир мекендешим салым кошуп болсо, сөзсүз түрдө дуба кылат, эч кыжылат болбоңуз. Урматтуу мекендешим, келиңиз, бул нерсе ар бирибиздин башыбызга келип калышы мүмкүн. Келиңиздер, туугандар, колдон келишинче жардам берели, колдон келишинче салымыбызды кошойлу, туугандар. Мына Москва шаарында менмин деген блогерлер бар, мисалы инста блогерлер бар, тикток блогерлер бар, ютуб блогерлер бар. Баарыңыздарга кайрылуу кылам, туугандар. Келиңиздер, видеону келип тартып, сиздер дагы чагылдырып, жардам берип коюңуздар. Көп түпүрсө көл болот демекчи, буюрса, туугандар, бир аракет кылган болсок, бул акча жөн эле чогулат, туугандар. Азыр 1 800 700 000 чогулуптур. Дагы буюрса бир кел аракет кылган болсок, биримдикте, ынтымакта, буюрса бул акчаны жөн эле чогултуп коебуз, туугандар. Эң главный ынтымак болсок эле. Азыр көпчүлүгүбүз билебиз, ооба, тойлоп, аштап жүрөбүз, туугандар, жыргап жүрөбүз ар жерде. Бирок мына жерде ата энени карасаңыздар, эзилип бүттү, нар жак бер жак болуп, балам деп. Дауыт инибиз дагы Кудай кааласа жакшы болуп кетсин, айыгып кетсин, туугандар. Келиңиздер, колдон келишинче жардам кылайлы, туугандар. Кичипейил болбоңуздар, кайдыгер болбоңуздар, туугандар. Жок дегенде видеого лайк басып, группалар менен бөлүшүп, туугандар, кааласаңыздар өзүңүздөр келип зыярат кылып кетиңиздер, туугандар. Аллах Тааланын алдыда ушул садака амалыңыз менен дагы бейишке кирип кетишиңиз мүмкүн, туугандар. Буну бир гана Аллах Таалам билет, бирок келиңиздер, садака бул 70 баледен кайтарат, туугандар. Күндүгө садака кылсаңыздар да болот, туугандар. Келиңиздер, жардам берип коелу, туугандар. Баарыңыздардан суранат элем, туугандар. Эжеке, көп ыйлабаңыз, эми сабыр кылыңыздар, дуба кылыңыздар. Кыргыз элибиз, билесиздер, берешен эл, ар дайым ынтымакта, ушундай ынтымакта, биргеликте буюрса жардам берет деген үмүттөмүн. Сөзсүз түрдө жардам берет, Кудай кааласа, колдон келишинче. Мынакей, буга чейин келип тартып кеткен Сапар инибизге, Тез кабарга жана башка туугандарга, баарыңдарга Аллах Таалам ыраазы болсун. Дагы да келиңиздер, туугандар, көп түпсө көл болот. Болушунча жардам берели, жакшылык ишке себепчи болуңуздар, туугандар, жакшылык ишке себепчи болуңуздар. Баарыңыздарды жакшылыкка чакырабыз, туугандар. Баарыңыздарга Аллах Таалам күч кубат берсин. Ассалам алейкум жалпыңыздарга.